Егемендүүлүк күнүнө жана Ала Бука районунун 80 жылдыгына карата 26 август спорт ордосунда Ала Бука чаткал таланттары тартуулайт. Катышуучулар: Шакен Жүрөбекова, Атантай Акбаров, Дилшат Кангелдиева, Рускул Абдраимов, Ильяс Агбай уулу, Замир Маарбеков, Акылбек Крипов, Тотомидин Жолдошов, Эркебек Алчынбеков, Молдалы Отомбаев, Эмил Балтагуулов, Түмөнбай Колдошов, Миргүл Эшбаева, Алтынбек Борошов, Элизабетта, Асан Жакыпбеков, Мырзайым Айтымбетова, Бегимай Наралиева, Нурбек Абдраимов, Арман Жамалов. Кечине Универсал жана Ала Бука тамашоо командалары көркүнө чыгарат. Сурап билүү 0709 01 6006 0557 90 60 89.